لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Assalamu alaikum урматтуу телекөрүүчүлөр. Биз пайгамбарыбыздын осуяттарыны улайбыз. Мурунку сабакта пайгамбарыбыздын Жебреил алейхиссалам пайгамбарыбызга келип ислам жөнүндө кабар берген хадистин бир бөлүгүнө токтолгон элек. Бүгүн ошол хадисти дагы да алдына карай улайбыз. Мурунку сабакта айткан элек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабалар менен олтурган учурда пайгамбарыбыздын астына бир чоочун адам кирип келген жөнүндө кабар бергенбиз. Умар радыйаллаху анху риwayat кылган хадисте бир күнү пайгамбарыбыздын астында олтурсак, бир адам чачтары кап-кара, кийимдери апапакай болгон бир чоочун адам кирип келди дейт. Кирип келип пайгамбарыбыздын астына келип, тизесине тизесин тийгизип, колдорунун санына коюп олтурду дейт. Биз ал адамдын ким экендиги жөнүндө бизде маалыматыбыз жок дейт. Чоочун адам дейт. Ал келип пайгамбардан суроо сурады дейт. Ахбирни анил ислам. Исламдан кабар бер деп пайгамбарыбыздан сурады дейт. Пайгамбарыбыз ал-ислам ан ташхаду ан ла илаха иллаллах. Пайгамбарыбыз айтты, ислам деген бул Алла Тааладан башка сыйынууга татыктуу зат жок. Ва анна Мухаммад расулуллах. Мухаммед пайгамбар, анын пайгамбары жана элчи деп күбөлүп берүүң. Ва туқимас сала, намаз окууң. Ва ту'тияз зака, орозо кармоо, ва ту'тияз зака, зекет берүүң. Ва тасума рамазан, рамазан айында орозо кармооң. Ва тахуджал байта ин истата'та илейхи сабила, эгерде күчүң жеткен болсо ажылыкка барып келүүң деп пайгамбар жооп берди дейт. Кал садак. Ал киши өзү ислам деген эмне деп сурап пайгамбар жооп берсе, туура айтасың деп пайгамбардын сөзүн тастыктады дейт. Фажибна лаху ясалуху ва юсаддиқу. Биз пайгамбар ал кишинин сөзүнө таң калдык дейт. Өзү сурап, анан кайра дагы пайгамбардын сөзүн тастыктап жаткандыгы үчүн ал адамга биз таң калдык дейт. Биз мурунку сабакта ислам тазалыкка, ислам кандай тазалыкка кандай көңүл барган жөнүндө сөз кылганбыз. Ошондой эле исламдын 5 түркүгүнүн дээрлик баарынын негизги максаттарынын бири адам баласынын кулк мүнөзүн, адам баласынын жүрүм турумун оңдоп, бул дүйнөдө адам болуп жашоого чакыруу, чакырыктар жаткан жөнүндө кабар бергенбиз. Хадисте улаган болсок, пайгамбарыбыздан кайра сурады. Жебреил алейхиссалам пайгамбарыбыздан кайра сурады. Ахбирни анил иман деп. Ыйман деген эмне деги? Ыймандан мага кабар берчи деп айтты дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты. Ыйман деген ан ту'мина биллахи ва малаикатихи ва кутубихи ва русулихи вал яумил ахири ва ту'мина бил кадери хайрихи ва шеррихи. Ыйман деген бул Алла Таалага ыйман келтирүү. Ыйман деген бул периштелерге ыйман келтирүү. Ыйман деген бул пайгамбарларга ыйман келтирүү. Ыйман деген бул китептерге ишенип, китептерге ыйман келтирүү. Ыйман деген бул кыямат күнүнө ыйман келтирүү. Ыйман деген бул тагдырдын жаман жакшысына ыйман келтирүү деп айтты. Бул жерде дагы ыймандын негизги 7 түркүгү айтылды. Ошол ыймандын 7 түркүгүнүн негизги максаттары дагы биз адам баласыны кулк мүнөзүн, жүрүм турумун, адам баласынын акыйдасын, адам баласынын ишенимин оңдоо негизги максаты. Ан ту'мина биллахи. Эң биринчиси Алла Тааланын бар экенине ыйман келтирүү. Алла Тааланын бар экенине ыйман келтирип, Алла Тааланын айтканына моюн сунуп, Алла Тааланын тыйганына моюн сунууң бул Алла Таалага ыйман келтирүү. Ва малаикатихи жана периштелерине ыйман келтирүү. Периштелери,
күнөөлөрдөн аруу, ар дайым Алла Таалага ибадат кылуучу, алар жебейт дагы, алар ичпейт дагы, алардын иши, алардын максаты ар дайым ибадат кылуу, Алла Тааланы арулоо, Алла Таалага тасбих айтуу экенине ыйман келтирүүң бул ыймандын бир бөлүгү деди. Андан кийин пайгамбарларга ыйман келтирүүң. Мухаммад пайгамбар акыркы пайгамбар экенине ыйман келтирүүң. Муса Алла Тааланын пайгамбары экенине ыйман келтирүүң. Иса Алла Тааланын пайгамбары экенине ыйман келтирүүң. Деги пайгамбарлардын баарына ыйман келтирүүң. Андан кийин Алла Тааланын китептерине ыйман келтирүүң. Алла Тааланын китептери Алла Таала тарабынан түшүрүлгөн китептер, эч кандай Кур'ан-ы Керим бурмаланмаган, чыныгы, акыйкатты көргөзгөн, ыйманды, туура жолду көргөзгөн китеп экенине ыйман келтирүүң. Жана андан мурунку, Курандан мурунку түшкөн китептерге ыйман келтирүүң дагы ыймандын бир бөлүгү. Ошондой эле вал яумил ахири, кыямат күнүнүн бар экенине ыйман келтирүүң. Кыямат күнү адам баласы ар бир кылган иши үчүн, ар бир сүйлөгөн сөзү үчүн сураларына ыйман келтирүүң бул ыймандын дагы бир бутагы. Ыймандын дагы бир бутагы вал кадари хайрихи ва шарри, тагдырдын жаман жакшысына баары Алла Таала тараптан экендигине ыйман келтирүүң деди. Эгерде ошол ыймандын жети бутагынын баарына дээрлик, баарына терең көз чаптырсак, терең ой жүгүрткөн болсок, ошол жети шарттын, жети негиздин дээрлик баары бизди бул дүйнөдө адам болуп жашоого, бизди кулк мүнөзүбүздү оңдоого, Алла Таала менен болгон мамилени оңдоого, Алла Таала биз менен өзүбүз менен пайгамбарлар менен болгон мамилени оңдоого, өзүбүз менен Алла Таала тарабынан түшүрүлгөн китептерди менен болгон мамилени оңдоого, периштелерге ыйман келтирүүгө, дээрлик бизди адам баласыны бул дүйнөдө адам болуп жашап, жүрөгүн тазалоо, ыйманын тазалоо маселеси жатат. Тагдырдын жаман жакшысына ыйман келтирүү. Бир нерсе болсо ай деп тополон кылбастан, чыр салбастан, бул дагы тагдырдын жакшысы дагы жаманы дагы Алла Тааладан экен деп ыйман келтирип өзүңдү баса билүү. Биз көпчүлүк учурда эгер жакшы иш болсо мен кылдым, балаң жакшы чыккан болсо менин уулум, эгер жакшы иштерди кылган болсо мен кылдым деп, эгерде жаман чыккан болсо апасынын баласы, тигилерди тартып калган, тигини тартып калган, тигини тартып калган деген сөздү айтабыз. Жаман иш болгон болсо ачууланабыз. Туура эмес. Эгерде кимдир бирөө уулдарыбыз, бала чакабыз туура эмес иш кылып койсо, бири-бирибизден ката кетирип койсо ачууланышыбыз мүмкүн. Эгерде тагдырга ыйман келтирген болсок, жакшылыктын жана жамандыктын баары Алла Тааладан экендигин билген болсок, биз тынч жашамакпыз, жүрөгүбүз бейпил болбок. Эгерде кандайдыр бир деңгээлде биз банкротко учурасак дагы, акча тарабынан, бизнесибизде, байлыгыбызда сабырдуу болмокпуз. Бул дагы Алла Тааланын бир бергени деп Алла Тааланын тагдырына ыйман келтирмекпиз. Эгер жакын адамдарыбыздан айрылган болсок, анда дагы өзүбүздүн нервибизди козгоп, өзүбүздү ооруга чалдырып, кайра өзүбүздү өлүмгө түртпөстөн балким өзүбүз басып Алла Тааланын бизге берген тагдыры, жакшылыгы дагы, жамандыгы дагы Алла Таала тараптан деп Алла Таалага ыйман келтирмекпиз. Өзүбүздүн кулк мүнөзүбүздү, өзүбүздүн жүрүм турумубузду оңдомокпуз. Демек, ыймандын жети бутагы дагы бизди адам баласыны адам болуп жашоого үгүттөдү. Андан кийин пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан Жебрил алейхиссалам кайра сурады. Ахбирни анис-саа. Кыямат качан болот? Кыяматтан мага кабар бер деп айтты. Пайгамбарыбыз айтты: "Мал мас'ул анха би'алама минас-саил." Пайгамбарыбыз айтты: суралынуучу суроочуга караганда билүүчүрөөк эмес. Башкача айтканда, бул маселени экөөбүз дагы билбейбиз. Кыяматтын качан болушуну
Алла Тааладан башка эч ким билбейт, аны мен дагы сен дагы билбейсиң дегендей жоопту берди. Ошондо Жебраил алейхиссалам айтты: "Ахбирни ана маратия". Андай болсо, кыямат кайымдын белгилеринен кабар бер деди. Дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Анталидал амату раббатаха ва антарал хуфатал уратал алата рия ашяи ятатавалуна фил буньян". Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Кыямат кайымдын белгилери эне өз кожоюну төрөп алат" деди. Жыңайлак, жарым жыңалач, кедей, колунда жок, кой кайтарып жүргөн адамдар бир күн келип байып кетишип, байлыктары көбөйүп, бийик үйлөрдү куруп жарашат деп айтты. Пайгамбарыбыз бул жерде айтып атат: "Кыямат кайымдын бир белгиси анталидал амату раббатаха", эне өз кожоюну төрөп алат деди. Пайгамбарыбыз бул хадисти биздин доорубузга айткан сыяктуу көрүнөт. Биз азыр ушул күндө энелерибиз кул сыяктуу болуп калды. Биз балдары энелерибизге кул сыяктуу мамиле кылып калган сыяктуубуз. Канчалаган энелерибиз балам жаман сөз сүйлөп коюп болсо экен, балам жаман көз карашы менен карап коюп болсо экен, балам бир сөздү айтып коюп болсо экен деп олтурат. Канчалаган энелерибиз келиним жаман сөз сүйлөп коюп болсо экен, келиним жаман көз карашы менен карап коюп болсо экен, келининин көңүлүн карап, уулунун көңүлүн карап, кол кожоюндун көңүлүн караган сыяктуу энелер балдарынын, энелер келиндеринин, энелер кыздарынын көңүлүн карап калды. Ушул кызым бир нерсе деп коюп болсо экен, кызым капа болуп калып болсо экен деп энелерибиз балдарынын, энелерибиз келиндеринин, энелерибиз неберелеринин көз карашын байлап калды. Бул да болсо кыямат кайымдын бир белгилери. Анталидал амату раббатаха, эне өз кожоюну төрөп алат деди. Бүгүнкү күндө энелерибизден ушундай кайдыгер мамиле кыла баштадык. Энелерибиз менен айлап телефон менен байланышпайбыз. Кимдир бирөөлөрүбүз энелерибиз менен жакшы сылык сөз менен сүйлөшпөйбүз. Энелерибизге: "Апаке, энеке, мен сизди жакшы көрөмүн. Апаке, мен сизди сагындым. Энеке, мен сизди сүйөмүн. Сизди жакшы көрөмүн. Сиз үчүн канымды, жанымды бергенге даярмын" деген сөздү көпчүлүгүбүз балким айта албайбыз. Бирок ошол сөздү балким жакшы көргөн кызыңа, балким аялыңа, балким уулуңа бир күндө бир нече жолу айтарсың. Сени жакшы көрөмүн, урматтаймын, сен үчүн моундай деп балким башка адам үчүн айта алабыз дагы өзүбүздү сени менен менин үчүн жанын берүүгө даяр болгон, сени менен мен үчүн түндөп күндөп уйкудан баш тарткан, сени менен мен оорусам, сен ооруба, мен ооруйун деген энелерибиз. Сен эгер даратыңды ушаткан болсоң, сенин ошол ыпласыңды, жаман нерсеңди сүйүнүп жүрүп, күлүп жүрүп тазалаган энелерибиз бүгүн көз жашага баштады. Эгерде дарат ушатпай койсоң, кайгырып, капа болуп, ойлонот эле. Бүгүн энелерибиз кандай абалда калды? Энелерибизге биз эне сыяктуу мамиле кылып атабызбы? Же энелерибизге биз аларды кол сыяктуу мамиле кылып атабызбы? Биз энелерибизди урматташыбыз керек, сыйлашыбыз керек. Энелерибиздин таманынын астында бейиш. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Бир адам: "О Аллахтын элчиси, мен Кудай жолунда, дин жолунда согушка барганга даярмын" деди. Пайгамбарыбыз айтты: "Атенең барбы?" деди. "Атам жок, бирок энем бар" деп айтты. Пайгамбарыбыз айтты: "Баргындагын энеңдин кызматын кылгын, ошол сенин жихадың" деди. Энеңдин кызматын кылгын, анткени бейиш ошол энеңдин таманынын астында деп айтты. Энелерибиз бул бейиштин ачкычы. Биз энелерибизге ушундай мамиле кылып атабызбы? Энелерибизге эне сыяктуу мамиле кылып атабызбы? Кимдир бирөөлөрүбүз аялыбызга бирдик салбай койсок, балким бир жумада бир чоң чыр тополоң чыгышы мүмкүн.
Biz айына жоқ дегенде энелерибиз үчүн 100 сом бирдик салып атабызбы? Жоқ дегенде энебиз менен байланышып ал акыбалын сурап атабызбы? Же энелерибиз кол сыяктуу биздин телефонубузду, биздин чалууларыбызды күтүп, биздин ден соолугубуздун сурабыбызды күтүп, бизди ойлоп түнү күнү бою ойлоп жаткан учурубу? Кыямат кайымдын бир аламаты эне өз кожоюнуну дөрөп алат деди. Ошондуктан биз энелерди сыйлашыбыз керек экен. Кыямат кайымдын бир белгиси энелерди сыздатып, ата энелерге ак болуп, ата энелер карыялар үйүндө жатып калат экен. Анталидал амату раббатаха ва антарал хуфатал уратал алата риашай татавалуна фил буньян. Кечеле жыңайлак, жарым жыңалач, кедей, колунда эч нерсеси жок жүргөн адамдар байып кетет деп айтты. Алар үйлөрдү куруп, биринен бири үйлөрдү куруп жарышат деп айтты. Кыямат кайымдын бир белгиси, кечеле кедей жүргөн адамдар, кечеле кедей кембагал жүргөн адамдар, жарым жыңалач, бут кийими жок жүргөн адамдар бүгүн байып дейт. Ушунчалык бири-бири менен атаан талашып үй сала башташат деди. Кыямат кайымдын бир белгилери, кечеле кыйналып жүргөн адамдар, кедей кембагал адамдар бүгүн байып бири-бири менен жарыша башташат деди. Кыямат кайымдын дагы бир белгилеринен бири, кедей жүргөн, колунда жок жүргөн адамдар байып бийликке умтула башташат. Бийлик аманат өз ээлерине эмес, илими жок, билими жок, эч нерседен маалыматы жок, байлыгы бар адамдарга сунушталат экен. Анталидал амату раббатаха ва антарал хуфатал уратал алата риашай татавалуна фил буньян. Кечеле кой кайтарып, эч нерседен маалыматы жок, тоонун башында жүргөн адамдар эртегеле келип байып, аманатты өз мойнуна алалары келип калат экен. Ва антарал хуфатал алата риашай татавалуна фил буньян. Сумманталак. Андан кийин пайгамбарыбыз айтат, ошентип кыямат кайымдын пайгамбарыбыз кыямат кайымдын белгилеринен кабар бергенден кийин ал адам кетти дейт. Умар радиаллаху анху айтат, "Фалабисту малиян", мен бир аз калдым дейт. Башка бир риваяттарда 3 күн калдым дейт. 3 күндөн кийин пайгамбарыбыз болсам, "Атадри манисаил", пайгамбарыбыз сурат дейт. Ошол суроочу сурап кеткен адам ким экенин билесиңби деп айтты дейт. Мен айттым дейт, "Алла жана элчи билүүчүрөөк" деп айтсам, пайгамбарыбыз айтты дейт, "Ал суроочу атам Жебреил эле, алар силерге диниңерди үйрөткөнү келди" деп айтты дейт. Ал Жебреил эле силерге диниңерди үйрөткөнү келди деп айтты дейт. Демек, Жебреил алейхиссалам келип бизге исламдын эмне экенин, ыйман эмне экенин жөнүндө кабар берип кетти. Пайгамбарыбыз сиз менен бизге мусулман кандай болуш керек, момун кандай болуш керек жөнүндө кандай бир деңгээлде кабар берди. Демек, ушул сөздүн баары ислам деген сөз. Демек, пайгамбарыбыздын эгерде хадиске баштан улай учкай тез ой жүгүрткөн болсок, пайгамбарыбызга келип тазалыкка үндөдү. Таза болу, тулку оюң таза болсун, ички дүйнөң таза болсун, кийим кечең таза болсун, кийген кийимиң таза болсун. Андан кийин мугалим менен окуучунун адебин үйрөттү. Андан кийин ислам жөнүндө кабар берди. Исламдагы 5 түркүгүнөн кабар берди. Ислам биз токтолуп кеткендей, исламдын 5 түркүгүнүн баарынын негизги максаты биз адам баласынын кулк мүнөзүн, жүрүм турумун, адеп аклагын оңдоо болду. Андан кийин исламдан кийин келип ыйман деген эмне деген деп ыймандын 7 шартын айтып кетти. 7 шартынан негизги багыты, негизги максаттарынын бири бизди ишенимибизди, жүрөгүбүздөгү ишенимди, жүрүм турумубузду оңдоо болду. Андан кийин пайгамбарыбыз "Ахбирни анил ихсан", ихсан деген эмне деген, жакшылык кылуучу деген эмне дегенде пайгамбарыбыз айтты: "Ан та'будаллаха кааннака тарах, фа ин лам такун тарах, фа иннаху ярак". Сен жакшылык деген бул Алла Тааланы көрүп тургандай ибадат кылууң деди. Эгерде андай кыла албасаң, Алла Таала мени көрүп турат, деп ибадат кылышың деп айтты.
Демек биз ошол түшүнүк болуш керек. Кайсыл жерде болбойлук, Алла Таала мени көрүп турат. Алла Таала мени билип турат. Алла Таала менин ой жүгүртүүмдү, Алла Таала менин сөзүмдү, эч нерсе жок жерде дагы, эч ким жок жерде дагы Алла Таала мени билип турат, көрүп турат деген ишеним болуш керек. Ошол учурда адам баласы чыныгы адам болот экен. Андан кийин Кыямат кайымдын белгилеринен сурады. Кыямат кайымдын белгилеринен бири энелер кол сыяктуу болуп калат. Кедейкен балдар, колунда жок адамдар байып, ушундай байлыгына чиринеп, талашып, тартышып, бийлик талашып, аманат талашып, бирине бири атаан талашып, бийик-бийик үйлөрдү куруп жарышат деп айтты. Алла Таала сиздер менен биздерге исламды толук жана туура түшүнө турган пенделерден кылган болгон болсун. Ушул айткан сөздөрүбүзгө амал кыла турган, Алла Таалага ыйман келтире турган, энелерибизди сыйлай турган, мамлекетибизге кызмат кыла турган чыныгы момун пенделерден кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله